Жаткызбай тынчыраак адамдарды, жасап калдык түрлөгөн амалдарды. Жабабыз деп чуу жаратып, дуу кылдык жаңылыкты чагылдырган каналдарды. Саат жебеси өткөн менен токтобой, сала кетсек өткөндөрдү эсибизге, сабак болуп сакталган ал кеткендер сиздин деле эстесеңиз эсиңизде. Азаттыкты жабабыз деп буга чейин Акаев да аракетин көп кылган. Ага окшоп Бакиев да жаптырам деп, аягында өздөрү качып тынган. Сумсайтып сайттарды жабабыз дейт, суусап турса карапайым жаңылыкка. Сөз эркиндигин бири бирден четтен тыйып, сүйрөйбүз дейт элдерди жаңылыкка. Айткан сынды туура жактан кабыл алса, ал адам барып барып оңолот. Четтен келген сындарга чыдабаса, чындыктарга чычалап жүрүп жоголот. Баса берип баш көтөрүп чыккандарды, бул заманбы чындыктан артка кайткан? Бийликке сын айткандар жамандалып, бул заманбы жагалданып жалган айткан? Сынды айтат билип туюп көргөндөр, чындык айтсак, бизди жаман көрбөңдөр. Билип көрүп, карап туруп айта албаган булар болсо тилин катып өлгөндөр. А биз болсо тилибизди ката албайбыз, баарын көрүп унчукпай жата албайбыз. Кыйкырып эл жер үчүн кармашпасак, карылардан кооматтуу бата албайбыз. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.